600 миллиард доллар. Киберкылмыштуулук 2017 жылы келтирген дүйнөлүк зыяндын көлөмүн белгилүү антивирустук компаниянын талдоочулары ушундай баалашты. 2015 жылга салыштырмалуу бул сан болжол менен 35% өстү жана азырынча серепчилер хакерлик чабуулдардын ыргагы азаят деп ойлошпойт. Тескерисинче адистер киберкылмыштуулук кызмат көрсөтүүлөрү улам барган сайын кылдат ыкмаларды көрсөтүү менен өсө турганын белгилешет. Акыркы чоң чабуулдар компьютердеги бардык маалыматтарга шифр түшүргөн VannaCry NotPetya болду. Башкача айтканда, коммерциялык компания өзүнүн бүткүл HR, финансы, бухгалтерия маалыматтарына жете албай, интернет банкингти жана башкаларды ача албай калган кырдаалды элестетип көрүңүз. Анан албетте компьютерди ачыш үчүн кандайдыр бир дарекке акча жөнөтүш керек эле же тутумду кайра орнотуу зарыл болгон. Киберкылмыштуулуктун максаттары учурда ар түрдүү мүнөздө. Каржылык пайда көрүүдөн тартып, абройго зыян келтирүү, саясий үгүт жана тынчылык кылууга чейин болуп жатат. Статистикага ылайык, 2017 жылдагы бардык киберчабуулдардын 90% максатсыз же атайын мүнөздө эмес болгон. Анда колдонуучулардын баракчаларын макамына жана жашаган мамлекетине карабастан башаламан түрдө бузушкан. Дагы 9% чабуулдар атайын даярдалган жана кайсыл бир компанияга багытталган максаттуу аракеттер экени аныкталган. Ал эми 1% чабуулдар кайсыл бир мамлекет каржылаган хакерлер катышкан кибер курал деп аталган эң татаал бузууларды түзгөн. Вообще кибероружие приравнивается к оружию массового поражения. Бүгүнкү күндө киберкурал массалык кыргын салуучу куралдарга тете бааланууда. Эгерде 20-30 жыл мурда республикалардын чек арасы биринчи чекти коргогон чек арачылардан башталса, азыркы чыр чатактарда же кайсыл бир согуштарда биринчи маалыматтык чабуул жүрөт. Башкача айтканда, телекоммуникация операторлоруна, мамлекеттик сайттарга, электрондук өкмөткө чабуул жасалат жана биз муну коргошубуз керек. Так айтканда, азыр мамлекеттин маалыматтык мейкиндиги биринчи чек ара болуп саналат. Күн сайын өсүп жаткан киберчабуулдар шартында маалыматтык коопсуздук бардык мамлекеттердин, анын ичинде Казакстандын улуттук коопсуздугунун негизин түзгөн тармак болуп калды. Өлкөдө маалыматтык аянтты коргоо деңгээлин жогорулатуу эң олуттуу тапшырма жана ал Санариптик Казакстан мамлекеттик программасында Санариптик Жибек жолу концепциясын жүзөгө ашыруунун артыкчылыктуу багыты катары белгиленген. Мамлекеттик маалымат глобалдык мааниге ээ. Анткени бул мамлекеттик сыр, күч түзүмдөрү, аскердик маалыматтар, өлкө аймагындагы жашыруун объекттер жөнүндөгү мамлекеттик жашыруун маалыматтар. Мамлекеттик маалыматтарды коргоо биздин мамлекет үчүн биринчи зарылдыктагы абдан маанилүү тапшырма. Өткөн жылы республика президентинин демилгеси менен Казакстанда Казакстандын кибер калканы деген аталыштагы кибер коопсуздук концепциясын жүзөгө ашыруу боюнча иш-чаралар планы иштелип чыккан. Бул мамлекеттик программа мыйзамдарга өзгөртүү киргизүүдөн тартып, мамлекеттин маалыматтык активдерин коргоо маселелерин чечүү үчүн атайын мекемелерди ачууга чейинки бүтүндөй чаралар комплексин камтыйт. Огромное количество изменений. Өткөн жылы киберкоопсуздук бөлүгү боюнча көптөгөн мыйзамдарга абдан көп өзгөртүүлөр киргизилди. Башкача айтканда, мамлекет кибер коргоонуу үчүн биринчи бөлүк, биринчи базаны түздү. Экинчиден ал ишти башкарган тиешелүү органдар түзүлдү. Бизде маалыматты коопсуздук чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу орган аныкталды. Бизде киберкоопсуздук боюнча кеңеш жана киберкоопсуздук боюнча улуттук институт түзүлдү. У нас создан Национальный институт по вопросам кибербезопасности. Казакстанда республиканын маалыматтык коопсуздугун жогорулатууга багытталган ар кыл бирикмелер аракеттенет. Тармактын катышуучуларынын пикири боюнча өлкө аймагында мындай түзүмдөр канчалык көп иштесе, маалыматтык коопсуздук рыногу ошончолук жакшы өнүккөн деп эсептелет. Биз бирикмеде атамекендик рынокту колдоо жана өнүктүрүү үчүн окутуу жана билим берүүчү мекемелер менен маалыматтык коопсуздукка тиешелүү өнүм чыгарган жергиликтүү өндүрүүчүлөрдү баш коштурабыз. Биз бүгүн сырттан таңуулаган чет элдик технологияны колдонбостон, биздин өлкөгө зарыл өнүмдөрдү өзүбүз жасап чыгаруу үчүн илим менен жергиликтүү өндүрүүчүлөрдү бириктирдик. Те продукты, которые необходимы и требуются именно нашей стране сегодня, а не использовали как бы навязанные технологии зарубежные. 2009 жылдан бери республиканын маалыматтык мейкиндигинде иш алып барган 40 ашык юридикалык жактардын башын бириктирген Казакстандын интернет ассоциациясы иштеп келе жатат. Мы участвуем
соответствующих там рабочих группах и комиссиях. Биз тиешелүү жумушчу топтордун жана комиссиялардан, анын ичинде ишенилген жабдууларды жана программалык камсыздоолорду реестрге киргизүү боюнча комиссиянын ишине катышабыз. Экинчиден, биз серепчилик корутунду даярдоо бөлүгүндө, анда техникалык изилдөө жүргүзүү боюнча акысыз жана акы төлөтүү негизинде консультациялык жардам беребиз. Там проведение технических исследований. Казахстанда ошондой эле киберчабуулдарды талдоо жана иликтөө боюнча борбор иштейт. Бул азырынча маалыматтык коопсуздукка байланышкан компьютердик окуяларга көңүл бурган өлкөдөгү жападан жалгыз кызмат. Биз өздүк программалык өнүмдөрдү иштеп чыгабыз. Мисалы, WebTotem бир нече ай мурда Сингапурда бизнес үчүн өнүмдөр арасында биринчи орунду алды. Бул өнүм бүткүл казнетте мониторинг кылат. Бул 130 миңдей казахстандык сайттар жана аларга келген коркунучтарга мониторинг жүргүзүү. Биз биринчи болуп, кайсыл сайт бузулду, кайсыл сайтка колдонуучулар вирус киргизип жатат, кайсыл сайт төмөн түштү, кайсыл сайтта кандай көйгөй жаралганы боюнча маалымат алабыз. Анан бул маалыматтарды чогултуп, улуттук сектор, Коргоо жана космостук өнөр жай министрлиги, улуттук коопсуздук комитети менен алмашабыз. Негизги кызматтарынын бири бузуп кирүүгө тестирлөө же пентест деп аталат. Анын мааниси чабуул койгон хакерлер колдонгон инструменттерди пайдалануу менен компаниянын чабал жерлерин табуу болуп саналат. Blackbox деп аталган пентесте буйрутмачы бизге компаниянын гана аталышын берет жана менин ушундай банкым бар, текшергиле дейт. Анан аудиторлор бүткүл интернет боюнча маалымат чогултат, кандайдыр чалгындоо жүргүзөт. Ал жакта кимдер иштерин, аларда кандай тутум бардыгын билип алат жана ичине киргенге аракет кылат. Банктын бөлүмүнө кардар катары барат жана Wi-Fi'ды тутумду бузганга, флешкаларды коюп кеткенге аракет кылып көрөт. Борбордун дагы бир ишмердүүлүктөрү ак аудит деп аталат. Бул дагы компаниянын алсыз жерлерин текшерет. Бирок мында буйрутмачынын катышуусу менен иш жүргүзүлөт. Мындай анализ жүргүзүүдө борбор кызматкерлери уюмдун ички IT архитектурасын изилдейт жана табылган кемчиликтерди жоёт. Айрым компаниялардын жана мамлекеттик түзүмдөрдүн кызматкерлерине кибергигиенаны сактоо боюнча стресс-тесттер дагы жүргүзүлүп турат. Улуттук мамлекеттик компанияларда стресс-тесттерди жүргүзүү керек, анткени хакерлер көбүнчө бухгалтерияны бутага алат, себеби эсеп бөлүмүндө эң маанилүү маалыматтар сакталат, транзакциялар, төлөмдөр өтөт. Көбүнчө бухгалтерияда 40-50 жаштан өйдө курактагы кызматкерлер иштейт жана так ошол жакта ушул иш-чараны жүргүзүп, эсепчилерди кибергигиенанын сактоосу үчүн окутуу зарыл. Анткени биздин практикада кайсыл бир улуттук компаниянын бухгалтери компьютерин бузган жана төлөмдөрдү алмаштырган учурлар көп болгон. Ошентип хакерлер улуттук компаниянын акчасын алып кетишкен. Бирок мындай текшерүүлөр дагы тегилже бул уюмдун ээсине эскертүүсүз жүргүзүлүшү мүмкүн. Анткени тутумдарга уруксатсыз кирүү атүгөл жакшы ниет менен жасалса дагы Казакстанда жазага тартыла турган кылмыш болуп саналат. Ситуациях, когда внезапно это все происходит, тогда работу... Анткени баары күтүүсүз болуп өткөн кырдаалдарда кайсыл хакердин иши болсо дагы түшүндүрүүгө болот. Башкача айтканда, тутумду бузган хакерди акыры тапкан күнү да ал «мен бул тутумду текшердим, бузган жокмун» деп актанат. Ошондуктан бул рынокта ким иштейт, кантип иштейт жана эмне үчүн иштейт деген так түшүнүктөр жана чектөөлөр керек. Почему работает на этом рынке? Казахстандын киберкалканын түзүүдө мамлекеттик маалыматтык коопсуздугун көзөмөлдөп, архитектурасын кура турган квалификациялуу кадрларды даярдоо эң маанилүү орунда турат. Ал үчүн бул тармакта иштеген айрым компаниялар окутуу курстарын жана такшалмаларды уюштурган. Мисалы, киберчабуулдарды талдоо жана иликтөө борборунда дайыма DEFCON же коммерциялык эмес жолугушуулар уюштурулат. Ал жолугушууларда санариптик маалыматтын жаңы иш баштаган коргоочуларына тутумдарды бузуулардын ар кылыкмаларын жана алдын алуу жолдорун айтып беришет. Мындан тышкары биз Казхакстан конференциясын өткөрөбүз. Биз дүйнө боюнча алдыңкы хакерлерди, орусиялык хакерлерди чогултабыз. Европадан, Америкадан келишет жана алар акыркы трендтерди, операциялык тутумду кантип узуш керек, антивирусту кантип кыйгап өтсө болот, машиналык окууну же жасалма акыл эс тутумду бузууга же өзүңдүн тутумуңду коргоо кантип колдонуш керектиги жөнүндө айтып беришет. Анан ушул дүйнөлүк серепчилер биздин конференцияда студенттерге, мамлекеттик кызматкерлерге маалыматтык коопсуздуктун жаңы агымдары жөнүндө айтып беришет жана анын баары биздин тажрыйбада эч кандай жарнаксыз жүргүзүлөт.
Өлкөнү кесипкөй адистер менен камсыздоо максатында билим берүү мекемелери үчүн окутуу программалары иштелип чыгууда. Мисалы, өткөн жылы атамекендик жогорку окуу жайларынын биринде студенттер үчүн Казакстанда азырынча жалгыз киберполигон ачылган. Анын негизги максаты маалыматтык коопсуздук чөйрөсүндөгү квалификациялуу адистерди даярдоо. Серепчилер бул демилгени маалыматтарды коргоо чегинде туруучу өзүнчө бир киберармияны өнүктүрүүгө карата биринчи кадам деп аташты. Полигон шарттуу кызыл жана көк эки зонага бөлүнгөн. Кызыл зонада чабуул жасоо ыкмалары иштелип чыгат. Көк зона бул чабуулдардан коргонуу ыкмалары даярдалган аймак. Башкача айтканда, алар учурчак шартында чабуул кандай жүрөрүн көрө алышат. Алар тутумга кимдир бирөөлөр чабуул коюп жаткан белгилерди көрүшөт жана тоскоолду кылуу ыкмаларын иштеп чыгышат. Мисалы, кошумча тармакка жасалган чабуулдарды убактылуу тосмоло, ал токтогонго чейин тутумдун аралыгын өзүнчө бөлүп коргоого аракет кылышат. Бүгүнкү күнү Казакстандын рыногунда ар түрдүү уюмдардын маалыматтык коопсуздугун камсыздаган көптөгөн компаниялар иштейт. Алар кардарлардын тутумдарынын үзгүлтүксүз иштешине көз салышат. Пилоттук программалык камсыздоолорду ишке киргизүүнү жүргүзүшөт. Мындан тышкары, алар жумушчу станцияларга зыян келтирүүчү файлдарды кошумча табуу жана өзгөртүү боюнча өздүк өнүмдү иштеп чыгуу менен дагы иш алып барышат. Өздүк өнүмдө биз көптөгөн антивирустук өзөктөрдү колдонобуз. Мындайча айтканда, уюмдардын жумушчу станциясында бирден гана антивирус турат. Ал болгону бир же эки сингулятор. Бир өзөк менен сканерлөө жүргүзүлөт. Биздин өнүм антивирустук өзөктөрдүн бардык болгон түрлөрүн колдонот. Башкача айтканда, антивирустук программалардын 50-60 өзөгү менен сканерлөө жүргүзүлөт. Өткөн жылы хакерлер дүйнөнүн 20 мамлекетиндеги дээрлик 1 миллиардга жакын катардагы интернет колдонуучулардан 170 миллиард доллар уурдашты. Муну менен алар жабыркаган жактар маалыматтык коопсуздук маселеси өздөрүнө өтө ашыкча ишенип алышканын тастыктады. Ошол эле учурда кибер кылмышкерлердин курмандыктары кибер гигиена деп аталган эң жөнөкөй эрежелер жөнүндө түшүнүктөрү абдан начар экенин көрсөтүштү. Менин пикиримде, ушул кибер гигиена мектепте эле окутулушу керек. Мисалы, белгисиз булактардан келген каттарды ачпоо, белгисиз номерлерге билдирүү жөнөтпөө керек. Анткени алар акы төлөнүүчү билдирүүлөр болуп калышы толук ыктымал. Мына ушулар жөнүндө Казакстандын жашоочуларына түшүндүрүү керек. Сиз өзүңүз кирип жаткан даректи текшеришиңиз керек. Анткени хакерлер баракчаны алмаштырып коюшат. Электрондук өкмөт, Gmail, Mail.ru сыяктуу сайттарды жасашат жана сиз аларга киргенде өзүңүздүн логин сыр сөздү жазганда ал маалыматтар хакерлерге барат. Ошондуктан ушулар жөнүндө мектептен окуучуларга түшүндүрүп, айтып берүү керек. Интернетке кошулган ар түрдүү түзүлүштөрдү коргоо, компьютерлерден тартып, серверлер менен транспорттук каражаттар, колдонмо электроника болгон сааттар, көз айнектер, билериктер кардиостимуляторлорго чейин кибер коопсуздук чөйрөсүнүн объектилерине кирет. Бирок өзгөчө көңүл смартфондорго бурулууга тийиш. Компьютер идет тренд атаки на мобильные устройства, потому что у вас азыркы учурда компьютерлерге уюлдук түзүлүштөргө чабуул коюу тренд болуп жатат. Анткени биз үчүн уюлдук телефон негизги байлык. Кат жазышуулар, интернет банкинг жана сиздердин карталардын маалыматтары бар. Хакерлер эмне кылат? Хакерлер абдан чыгармачыл инсандар. Алар сиздерге өз тиркемесин киргизгенге аракет кылат. Алар ар кандай белгилүү оюндар же тиркемелер түрүндө ар түрдүү тиркемелерди түзөт. Анан колдонуучу аны оюн деп ойлоп көчүрүп алат. Анда интернет банкинг маалыматтарын алып кете турган код бекитилген болот. Ал билдирүүлөрдү, мессенджерлерди да окуйт. Читает ваши смски, читает ваши там мессенджеры. Биринчи кезекте санариптик активдер үчүн жеке жоопкерчиликти сезүү абдан маанилүү. Башкача айтканда, өздүк гаджеттерге жана аларда сакталган маалыматтарга сак болуу керек. Антивирустук программаларды убагында орнотуп жана жаңыртып туруу, лицензиялуу программалык камсыздоолорду пайдалануу жана сыр сөздү тез-тез алмаштырып турууну унутпоо зарыл. Анткени кайсыл бир маалыматтын чыгып кетиши опузалууга же кибер шантажга себеп болуп чыгат. Ал эми интернет кылмышкерлердин курмандыгы болуп жабыркагандар Казакстанда интернет ассоциациянын кызуу байланыш линиясына кайрыла алышат. Выясняем, пытаемся понять, каким образом что это произошло, пытаемся определить, если биз ал окуя кандайча болгонун сүйлөшүп, талкуулап, аныктап түшүнүүгө аракет кылабыз. Анда кылмыштын курамы бардыгын аныктоого аракет кылабыз же аны укук коргоо органдарын тартпай, тынч жол менен чечүү мүмкүнчүлүгүн карайбыз. Эгерде ал укук коргоо органдары карай турган иш болсо, анда аны текшерип жана тиешелүү мекемелерге өткөрүп берүүсү үчүн башкы прокуратурага сөзсүз жиберебиз. Должна эти вещи и рассматривать, и передавать по соответствующим ведомствам.
Мамлекеттин маалыматтык коопсуздук деңгээли канчалык жогору болсо, анын эл аралык чөйрөдөгү атаандаштыкка туруктуулугу ошончолук жогору болот. Ошондуктан санарипти Казакстан мамлекеттик программасында жана Казакстандын кибер калканы концепциясында белгиленген маалыматтарды камсыздоо үчүн чаралар комплексин аткаруу, республиканын дүйнөнүн эң өнүккөн 30 мамлекетинин катарына кирүү боюнча стратегиясынын башкы максаттарын жүзөгө ашырууну жакындатат.